Саламатсыздарбы? Мен Калыкова Дарихамын. Баткен облусунун мурдагы прокурору маркум Манарбай Мамажакыповдун өлүмүнө шектүү деп кармалып соттолуп жаткан Калыков Мелисин эжесинин бул куру томат экендигин мен сиздерге ушул делодо тиркелген эле документтер менен ар бир фактыны келтирип тастыктап беремин. Ушул бир нече бөлүктөн турган видеолорумду жарыялайм сиздерге. Ушул 12 том 250-300 парактан турган делону бизге тергөөчү көрсөткөн жок, адвокатка дагы. Шаардык сот Баткенде болгон окуяны Ош областына алып кетип алышты. Шаардык сот Жолборс Кудаяров дагы көрсөткөн жок адвокаттарыбызга. Танышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Андан сырткары эле ошол областтын прокурорунун орун басары прокурор Мамыров деген киши бар экен. Ошол 24 апрелде ал кишиге ошол дело түшсө 12-13 том 300 парактан турган делону бир күндө эле танышып ошол эле 24 күнү Ош шаардык сотко Кудаяровго өткөзүп берген. Бул жерде суроо туулат. Эмне үчүн мындай тездик менен танышпай прокурорлор ишти оодарып, айыптоо менен Калыков Мелисти айыптап кетип атышат? Себеп дегенде аңчылыкка чогуу 6 прокурор кошулуп барган. 6 прокурордун бири ошол убактагы президентибиз Сооронбай Жээнбековдун күйөө баласы болгон. 6 прокурордун 4-өө Нарындык, ошол убактагы премьер-министр Абылгазиевдин айылдаш туугандары болгон. Ошон үчүн айыптоо менен эле прокуратуранын ошол убакта прокурорлор мас болуп аңчылыкка чыгып жөнөкөй мына иниме окшогон чиновниктерди машина табасын, жумшак машина табасын деп алпартып эми бийлигинен пайдаланганы үчүн анан аягында область прокурорун өлтүрүп качышканы үчүн ошол убакта Жамшитов иштен жумуштан алыныш керек эле. Кыргыз Республикасынын ушундай позорун жууш үчүн жөнөкөй эле Калыков Мелисти камап койсо, каган прокуратура, прокурорлор апакай бойдон калыш керек болчу да. Бирок мен жөнөкөй мугалим болуп туруп ушул деноону окуп, ушунчалык одоноо бузууларды мен тапкандан кийин профессионалдар, сот, прокурор, милиционерлер, ушу кызыктар адамдар бардыгы мен бир парак окусам жарым парактан эле канчалык мыйзам бузууну түшүнөт булар. Ошолордон мына сиздерге тастыктоочу далилдерди келтире баштайм. Биринчиден, кайсы мылтыктан атылгандыгы Анарбай Мамажакыпов, кайсы мылтыктан атылгандыгы азыркы убакка чейин аныкталган, далилденген жок. Андан тышкары мына тергөөчү Мыйзамов Ош шаардык сотунда, сот отурумда мындай көргөзмө берген. Маркум Анарбай Мамажакыповду кылмышка шектүү Калыковдун ок атуучу куралдан атып өлтүргөндүгү жана анын денесин өрттөп жибергендигин далилдеген бир дагы факты жана далил жок экенин ачык билдирген. Ошондой эле тергөөчү иштин ичиндеги материалда да айыпталуучу Калыковдун күнөөсүн тастыктаган түз далилдердин жоктугун тергөөчү мойнуна алды. Кыргыз Республикасынын Конституциянын 26 беренесине ылайык ар бир адам мыйзамда каралган тартипте күнөөлүү экендигин далилденмейинче жана соттун чечими мыйзамдык күчүнө киргенди аныктанмайынча кылмыш жасаганга күнөөлүү деп эсептелбейт. Ошон үчүн мына кылмыш иши далилденген жок, ошон үчүн менин